Саламатсыздарбы, урматтуу угуучулар? Бүгүнкү кийинки сурообуз бул укук бузуучулуктун түшүнүгү жана түрлөрүнө арналмакчы. Анткени укук бузуучулук бул бүгүнкү күндөгү коомдогу эң талкуу жараткан, талкуу туудурган жана коомго негизинен мамлекетке, коомго, жеке адамга зыян алып келген кыймыл аракеттерден турат да. Мына ошондуктан укук бузуучулук бул укук нормасына каршы жасалган коомдук коркунучтуу мүнөзгө ээ, жеке адамга, коомго жана мамлекетке зыяндуу кыймыл аракет болуп саналат. Эгерде Кыргыз Республикасындагы бүгүнкү түзүлгөн кырдаалда ушул кылмыштуулуктун же болбосо укук бузуучулуктун кесепетинен канчалаган адамдардын өмүрү кыйылып жатса, канчалаган адамдар өзүнүн мүлкүнөн ажырап жатса, ошолордун жалпы таасири бүгүнкү Кыргыз Республикасындагы экономикалык жактан өнүгүшүнө, социалдык бейкуттуктун, бейпилдиктин орнотулушуна терс таасирин тийгизген негизги факторлордон болуп саналат да. Мына ошондуктан укук бузуучулук бул бир эле Кыргызстанда эмес, көпчүлүк мамлекеттердеги эң орчундуу жана эң негизги маселелердин бири болуп саналат. Мына ошондуктан темабыз негизинен кайсыл учурда жарандардын кыймыл аракеттерин же болбосо аракетсиздигин укук бузуучулук катары саноого болот, жана укук бузуу кайсыл түрлөрдөн турат. Мына ушул теманын алкагында жүргүзмөкчүбүз. Эми биринчи укук бузууга бир түшүнүк бериш үчүн укук бузуунун негизги белгилерин аныкташыбыз керек да. Укуктун кандайдыр бир кыймыл аракет же аракетсиздик укук бузуу болуш үчүн эң ириде кыймыл аракетте күнөөнүн болушу зарыл. Жеке адам өзүнүн кыймыл аракетинин укукка каршы экендигин билип туруп жасаса, же кыймыл аракетинин укукка каршы экендигин билүүсү керек болгондо гана укук бузуу болуп саналат. Бир сөз менен айтканда, күнөө бул адамдын укук бузуу учурунда өз кыймыл аракетине жасаган ички психологиялык мамилеси. Адам кандай абалда укук бузууга барды? Алдын ала ойлонуштуруп же байкабастан кокустуктун айынан укук бузууга жол ачылдыбы? Же укук бузуу учурунда анын кандай ошол укук бузуунун келип чыга турган жыйынтыгына мамилеси болду. Мына ушул баягы күнөөнү аныктайт да. Өз кыймыл аракетинин жыйынтыгы эмнеге алып келерин билбеген, укук жоопкерчилигине жарамсыз адамдар, бул акыл оорусуна чалдыккан адамдар, же белгилүү бир жашты толтурбаган жарандар, жашы жете электер тарабынан укук бузуу жасалса, анда жасалган укук бузууда күнөө жок болгондуктан бул адамдардын жасаган иш аракети укук бузуучулук катары саналбайт. Анткени акыл оорулуулары же белгилүү жашты толтурбаган, белгилүү жашка толбогон жарандар кыймыл аракеттин натыйжасы кандай коомго зыян алып келерин билбегендиктен алдын ала, ошону аң сезимдүү түрдө түшүнбөгөндүктөн мындай адамдардын кыймыл аракетинде күнөө жок болуп саналат. Эми укук бузуунун коомго же жеке адамга жана мамлекетке зыян келтирүүчү коомдук коркунучтуу мүнөзгө ээ болушу. Демек, укук бузуу ар дайым коомго материалдык, биринчиден, экинчисинен моралдык зыян алып келет жана жеке адамга, мамлекеттик түзүлүшкө, коомго орчундуу коркунуч келтириши мүмкүн. Мына ошондуктан укук бузуучулук аракетсиздиктеги зыяндын болушу бул экинчи баягы укук бузуунун белгиси болуп саналат да. Укук бузуучулук активдүү кыймыл аракет аркылуу да жасалышы мүмкүн. Кээ бир учурда кыймылсыз да жасалган укук бузуулар бизге белгилүү. Мына ошондуктан кээ бир учурда жарандар тарабынан ушул өзгөчөлүктөр өтө
көп суроо туудурат да. Кайсыл учурда адамдын кыймыл аракет менен укук бузуу жасалышы мүмкүн жана аракетсиздик менен. Кыймыл аракет аркылуу жасалган укук бузуулар бул активдүү түрдө адам ошол кыймыл аракет аркылуу зыян алып келерин билип туруп жасалган кыймыл аракет укук бузуулар. Мисалы уурулук, мисалы паракорчулук, мисалы жолдо жүрүү эрежесин бузуу. Ал эми аракетсиздик бул адамга же болбосо жарандарга коюлган милдеттерди жаран билип туруп баш тартуунун натыйжасында башка бирөөлөргө зыян келтирсе, бул аракетсиздик менен жасалган кыймыл укук бузуу болуп саналат. Мисалы коркунучтуу абалда жаткан адамга атайын шашылыш жардам көрсөтпөстөн качып кетүү же кетип калуу. Кылмышкерди жаап жашыруу. Бул эки учурда так. Адам биринчи учурда бирөөнүн коркунучта экендигин көрүп турса, тиешелүү мамлекеттик органдарга же тиешелүү жардам көрсөтүүсү зарыл керек болчу. Бирок ошол жардам көрсөтүүдөн баш тартуу менен ага зыян келтирип атат. Экинчисинен кылмышкерди жаап жашыруу менен аны тиешелүү тараптарга кабар берүүнүн ордунда өзүнүн жарандык милдетинен түздөн түз баш тартуу менен коомго зыян келтирип атат. Бул эки учурда адам кыймылсыздык менен коомго эмне кылып атат? Зыян келтирип атат. Ошондуктан кыймыл аракет укуктук эрежелерге каршы келген учурда же укуктук эрежелер тарабынан тыюу салынган эрежелерди бузган учурда гана укук бузуу болуп саналат. Укукка каршы келбеген кыймыл аракеттер укук бузуу болуп саналбайт. Укукка каршы келүүнүн бир нече формасын бүгүн айтып кетсек болот да. Биринчиси бул укуктук эрежелерди түздөн түз бузуу. То есть жаран жасап жаткан кыймыл аракетинде мыйзамдык чектөөлөр бар экендигин, мыйзамдык тыюу салуулар бар экендигин билип туруп ошол мыйзамга каршы келген, мыйзамды бузган аракетсиздиктин натыйжасында келип чыккан укук бузуу. Экинчиси бул тиешелүү жаранга болгон милдеттерди аткаруудан баш тартуу. Мисалы үчүн салык төлөөдөн баш тартуу, жарандык милдеттерди аткаруудан баш тартуу, аскер кызматына кызмат өтөөдөн баш тартуу. Мына ошол экинчи укук бузуунун түрлөрүнө кирет. Үчүнчүсү бул жарандардын жеке укуктарын кыянаттык менен колдонуу. Мисалы үчүн көпчүлүк учурда бул мамлекеттик кызмат орундарында иштеген адамдарга мүнөздүү. Анткени аларга берилген белгилүү бир полномочия, белгилүү бир ыйгарым укуктар бар. Эгерде мына ошол ыйгарым укуктардын чегинен чыгуу менен башка тараптарга зыян келтире турган болсо, бул аракеттер албетте жеке укуктардан кыянаттык менен пайдалануу жана колдонуу болуп саналат да. Ал эми төртүнчүсү бул ыйгарымдуу укуктардан кыянаттык менен пайдалануу. Бул да баягы мамлекеттик кызмат адамдарынын өзүнүн укуктарынан кыянаттык менен пайдалануу менен укук бузуусуна кирет. Эми бардык кылмыштуу кыймыл аракеттер өзүнүн мүнөзү жагынан коом жана жеке адам үчүн зыяндуу болуусу зарыл. Зыян ар түрдүү болушу мүмкүн. Мисалы материалдык зыяндар, моралдык зыяндар, баягы материалдык жактан ченеп өлчүүгө мүмкүн болгон зыяндар жана адам өмүрүн кыйылышына алып келген укук бузуулар болсо, бул ченемсиз. То есть адамдын өмүрү эң кымбат болгондуктан мындай зыянды кандайдыр бир деңгээлде ченөө өтө кыйын болуп саналат. Орчундуу зыян алып келген укук бузуулар жана орчунсуз же болбосо өтө көп зыян алып келбеген укук бузуулар болуп, зыяндын өлчөмүнө жараша да анын түрлөрү аныкталат. Эми укук бузуу бул укук нормасындагы эрежелерге каршы келген кыймыл аракеттер же аракетсиздик болгондуктан ал укук нормасы тарабынан корголуп же башкарылып турган эрежелерге каршы жасалган кыймыл аракеттер. Демек укук бузуучулук адамдардын жана коомдун кызыкчылыктарына каршы келген жүрүм турумдар, укук бузуу коомдун бардык тармактарына
олуттуу зыян келтирет. Укук бузууга карата мамлекет тарабынан албетте мажбурлоо чаралары колдонулат. Эми ар бир укук бузуунун зыяндуу деңгээлин аныктоо ал укук бузуунун составын изилдөө аркылуу биздин укук илиминде жасалат да. Мына ошондуктан укук бузуунун составы өтө чоң мааниге ээ. Укук бузуучулук кыймыл-аракеттерге каршы мамлекет жана анын органдары тарабынан ар түрдүү мажбурлоо жана жазалоо чаралары көрүлөт. Бирок укук бузуучуну жоопко тартуу жана анын кыймыл-аракетинде укук бузуунун толук белгилерин аныктоо үчүн укук бузуунун бардык белгилерин жана анын составын тактоо зарыл. Укук бузуунун тигил же бул түрүн мүнөздөчү белгилеринин жыйындысын мыйзамга ылайык кылмыштын составы же укук бузуунун составы деп аталат. Күнөөкөрдүн кыймыл-аракетинде же аракетсиздигинде укук бузуунун толук составы болгон учурда гана укук бузуу болуп саналат. Эми укук бузуунун составына келе турган болсо, укук бузуунун составы бири-бири менен тыгыз байланыштагы 4 негизги элементтен турат. Биринчиси бул укуктун субъектиси, укук бузуунун субъектиси. Экинчиси бул укук бузуунун объективдүү жагы, укук бузуунун объектиси жана укук бузуунун объективдүү жагы. Укук бузуунун субъектисине укук бузуунун өзгөчөлүгүнө жараша жарандар, чарбалык жана коомдук уюмдар, мамлекеттик кызмат адамдар кириши мүмкүн. Жарандар укук бузуунун субъектиси болуу үчүн албетте укук жоопкерчилигине жарамдуу же аракетке жөндөмдүү болуусу зарыл. Эми укук бузуунун субъектисине болгон негизги талаптар кайсылар? Укук жоопкерчилигине жарамдуулук бул адамдын белгилүү укуктарга жана милдеттерге ээ болуусу, өз кыймыл-аракетинин жыйынтыгын аң сезимдүү түшүнө билүүсү жана укук бузгандык үчүн жооп берүүгө жарамдуулугу болуп саналат да. Жашы жете элек өспүрүмдөр, акыл оорусуна чалдыккан адамдар өз кыймыл-аракетинин жыйынтыгы эмнеге алып келерин билбегендиктен алардын кыймыл-аракеттери укук бузуу болуп саналбайт. Кээ бир оор кылмыш иштери үчүн укук жоопкерчилигине жарамдуулук 14 жаштан башталат. Ал эми калган кылмыш иштери үчүн 16 жаштан башталат.